Быйылкы Нооруз майрамында ушул айылда жакшынакай жакшы тилектер менен сүмөлөк кайнатылып жатат. Нооруз майрамын илгертен эле ата энелер баардыгы, эл журтубуз майрамдап келген. Желин айрылып сүт чыксын, жер айрылып көк чыксын, кудайга эме, элге кудайдын берекесин берсин деп. Мына быйыл дагы ушул токчулуктун, молчулуктун жылы болсун, элибиз ынтымакта болсун, бала чака аман эсен болсун. Жылда Нооруз майрамын Нуска апалар дагы кайнатып жүргөнбүз 3 жыл. Андан кийин ушул АДКларга бергенбиз. АДКлар да быйыл үчүнчү жылы кайнатып жатышат. Мынакей, кудай буюрса, берекесин берсин, эли журтубуз аман болсун, жакшылыктар көп болсун, майрамыбыз жакшы маанайда өтсүн, элге журтка Айтканыңыз келсин. Токчулук, молчулук, айтканыңыз келсин. Жакшылык болсун. Ырыскыдан кудай айырбасын. Амин.